чечилди, анан кандай болмой болду эми? Эми могу жерде бир башынан айтып кете турган нерсе, бүт соц тармактарда, бүт интернет пространствада Жаманкулов акылды кармалды, Мегакомду иштеген деп туруп бүт баарын айтып атыптыр. То что ошол жактан якобы вывод жок. Жок, Мегакомдун иши менен эмес, Мегакомдун иши менен эмес. Бул деген совсем бөлөк. Эки кореец бири-бири менен акча талашып, соттошуп атып, ошол жерде акылды ортосуна кошуп кетип атат. Бүгүнкү күнү тергөө амалдары жүрүп атат. Азыр мера пресечениясы акылга, Жаманкуловко избрана содержанием под стражей в СИЗО. СИЗОдо. Мына экинчи кореец кетти, мына кореецтер. Эки айга кетип атат. Ошон үчүн деген бул менин оюмча бул негизи бул деген гражданский правовой. Азыр материалдык делоларды изилдеп көрсөк, бул деген гражданский правовой отношениялардын эмесин эмнегедир мошенничеством иш козготуп туруп, анан ошону менен кетип атат. Дагы кызык нерсе бул деген мындай да. Көргөчүлөр жазып атат, используя свои должностные положения, тигине мындай деп туруп, бунун баарды калп, бул деген бул ишке вообще эч кандай эмес. Просто төргөчүлөр статусность бериш үчүн, бул ишке серьезность бериш үчүн, ошон үчүн интернет блогторуна ошентип жазып жүрөт. Жазып жүрөт, что бул деген Мегаком, тигине мындай.